Саламатсыздар бу урматтуу телекөрүүчүлөр, көгүлдүр экранда кайрадан аргымак көрсөтүүсү. Бүгүнкү чыгарылышта Ош шаарындагы Карасуу районуна караштуу Сабай айылында өткөн ири аламан улакта 4 мамлекеттен келген 3000 улакчыны артка калтырып, баш байгени эңип кеткен Келечек көкпүрү командасынын улакчысы Акжол Кылычбек уулунун Жоробек миллион жана Карасуу аттуу аргымактары менен таанышабыз. Bugün biz Sokluk rayonuna karaştığı Manas ayılına geldik. Bu yerde Gökbörü'nün jana Alaman ulaktın atları tarbiyalanat eken. Kılıç Bayke, salamatsız mı? Salamatçılık. Alğaç ele özünüz turalı ayta ketseniz. Kaçantan beri ушул саяпкерлик кесибин аркалап калдыңыз эле? Özüm жаш мезгилден бери эле 13-14 жашыбыздан ат миндик. Ушу жылкыга жакын болдук. Ушу балалык мезгилден эле атты бизбе жылкы менен жылкы таптап, өзү улак чаап кинтип келе жатабыз. Канча жылдын жүзү болуп калды? 35 жыл болуп калды го. 35 жылдан көп болуп калды. 35 жылдын тегерегинде болуп калды ат мингенибизге. Жылкы таптаганыбызга ошодон бери. Анан билбеген нерселерибизди үйрөнүп, эми көп нерсе үйрөндүк десек болот да жылкыдан. Эмне түрткү болду эле жаш кезиңизде өзүңүз дагы улак чапсаңыз керек эле? Мен өзүм атам улакчы киши болгон. Ат таптаган анан өзүбүз да улак чаптык. Үй бүлөдө 5 уул бала болсок, 5өөбүз тең атка кызыгып, ат менен улак тарттык жашыбыздан. Анан эми Кудайга шүгүр, балдарыбыз тартып атат улакты. Мен атым Акжол Кылыч уулу. Учурда 26 жаштамын. Кичинекей мен 5-чи классымдан баштап эле улак тартып баштайм. Атамдар тартып жүргөн, бак чоң атамдар тарткан экен, ошолордон байкелерин татты, улак ошолордон көрүп эле канда бар окшойт улак. Улак дегенде уйку келбей ушул үйрөнүп улак тартканбыз. Азыр Бишкек шаарынын Келечек командасында ойнойм. 3 жылдан өтүп калды ойногонума. Аламан улактарды атам. Бишкекте, Ошто жакшы байгелерге жетишип жүрөм. Бул атыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Бул атым кайман аты Жоробек. 7 жашта таза кыргыз жылкысы. Бул аламан улактын аты. Аябай жакшы жоош ат. Мындай жини келбейт, иштебейт, теппейт, адамга жакын. Жакшы көргөндү билет жылкы жаныбар делечи. Сылап, сыйпап, ушинтип карап адамга бул жылкы жаныбар деле ошондой болот да. Адамга жакын болот. Анан кармап, жакшы карап, мынтип кашып минсең бул адамга жакын болот жылкы. Жетишкендиктери тууралуу айта кетсеңиз. Жетишкендиктери эми чоң-чоң байгелерди алды, тайларды утту, төө утту, машина утту бул ат менен. Ошол жакшы-жакшы жетишкендиктерге жетишти. Бул бешенесинде эмне болду эле? Катуу уруп калган го бул жага. Улактан травма алган го. Улактан ошондой эми улакта ошондой билесиңер да. Травма алып калат, буттарынан травма алып калды. Жай менен дарылап сакайттык мына буттарын. Буйруса эми улакка даяр эле, даяр десек болот. Мына сезон башталып калды улак. Буйруса жакшы эле болот го. Бул дагы атка жакын. Буйруса бул дагы чоңойсо улакчы болот го. Байкесине окшоп, Акжолго окшоп улакчы болот буйруса. Мен иним болот, Бекбол. Азыр 6-чы класста көчүп атат. Улакка даярдап үйрөтүп атабыз. Анан күрөшкө барат. Жакшы күрөшөт. Бул атты өзү минет, постоянно өзү даярдайт азыр. Бул мен чапкан ат аламанга. Торпо улактын аты. Бунда да былтыр алганбыз. Улактарга жакшы жетишкендиктерге жетти бул ат менен. Ал өзүн бул жерден алганбыз. Өзгөндөн келген ат астүү. Жакшы ат менен адам келишесиң го, ошондой эле келишип калгам да бул аткачы. Жерден көтөргөнгө жакшы, өзүн топто жакшы алып жүрөт, башын өйдө көтөрүп. Чыкканда улак дегенде өзү билет кайсыл жака чыгышынчы. Ат таптоодогу сырларыңыз менен бөлүшө кетсеңиз. Эми ат таптаганда кандай? Аламан улактын аты менен мына 5-5 оюндун аттарынын сууушу эки кыл болот да.
үкөн сырлары 5-5ке аттарды көбүрөөк бастырабыз. Уйкусун алабыз, көп бастырып, көп каңтарып. Мына аламандыкы анчалык суутулбайт. Тери жукарып калат да. Терин жукартпай. Ошондой өзүнүн сырлары бар да бул дагы. Эрте менен туруп от салабыз, чөп салабыз. Андан кийин 1 сааттан кийин суусун берип, анан он атып бастырып келип, анан кечинде жемин беребиз. Күнүнө 5 килограммдан арпа жейт. Чөп жейт ушул. Ушул режими. Бул айтып атпайсызбы, 35 жылдан бери ушу аттарды таптап келе жатам депчи, анан өзүңүзгө бир жаңы ачылыштарды жасай алдыңызбы ушу ат жаатында? Эми жаңы ачылыш дегенде кандай? Чындыгын айтканда биз тажиктерден, Тажикстанга көп барып, тажиктерден көп нерселерди үйрөндүк десек болот чындыгында. Атты кантип тапташты, кантип суутушту билбеген нерселерди көпчүлүгүн ошол жактардан үйрөндүм десем болот мен. Анан бир тажик досум алып келип, бул жакта дагы 6 ай мен менен кошо жүрүп аттарыма карашып, ошодон дагы көп нерсе үйрөндүм. Эмнелерди үйрөнө алдыңыз? Эми үйрөнгөндө эмне? Атты туура багуу, анан жылкыга основной эле режим да, убакыт сааты менен. Суусун убактысында бериш керек, чөбүн убактысында бериш керек, жемин убактысында бериш керек, анан убактысы менен бастырыш керек да. Ошол. Эми багуудан чыкканда азастан бастырып атып, анан узартабыз да. Эми биринчи, экинчи, бир жуманын ичинде бир 2-3 километр бастырса, андан кийин узартып отуруп, анан бир 20-25 километрге чейин күнүнө бастырып. Атты даярдаганда ошондой болот да. Узартып анан бастырабыз. Анан терин алып. Атты кимден сатып алган элеңиз алан? Анын бир инелери менен аэропортто Улакта сатып алганмын. Канчага сатып алдыңыз расса болбосо? 290 миң сомго. Азыр басы кыйлаа өссө керек э, мурдагыга салыштырмалуу. Буюрса, эми сатпайбыз деп эле өзүбүз чабабыз деп атабыз, балдар чабат. Негизи эле ушул аттарды алып жатканда Аламан Улакка, баягы Көкбөрүгө, баягы дене түзүлүшүнөн да карап эме кыласыңар да э? Дене түзүлүшү анан көпчүлүгү эле ушул характеринен болот. Анан жылкыда деле кээ бирки жылкылар коркок болот, кээ бирки жылкылар коркпойт. Кичине болсо дагы коркпогон жылкылар болот. Буту колу жоон, эми Аламанда билесиңер да 200-300 ат болот, ошого туруштук бериш керек да. Ошо ударга чыдаш керек. Анан мына буту колу күчтүү болуш керек булардын. Ошого карайбыз да, анан характерине карайбыз. Кезектеги атыңыз тууралуу айта кетсеңиз. Бул аттын кайман аты миллион сомго келген. Өзүңүздөр койдуңуздар э бул атты? Ооба. Анан жашы 8 жашта. 8 жашта. Анан бул Аламан Улактын Торпо Улак тарткан ат, Торпо Улакка чабылган ат. Былтыр алганбыз, былтыркы жылы. Анан былтыркы жылы көп деле чабылган жок. Буюрса быйылкы жылкыга даярдадык. Даяр болуп калды уже. Буюрса. Ошол эми Аламан Улактын Торпо Улактын аты. Карабай эле өзүбүздүн кыргыз жылкысы. Ата энеси тууралуу маалыматыңыз барбы? Бар, энесин билбейм, атасын биз өзүбүз жаш мезгилде көрүп жүргөнмүн. Өзгөн районунун Караташ айыл өкмөтүндө чабылган мунун атасы көп жыл. Көп жерлерге барып чабылып жүргөн ат. Аламан Улакка чабылчу э? Аламан Улакка. Анан ошондон атасын таанып көрүп алганбыз былтыр. Муну өзүм чаап көрүп, мурдан көрүп жүргөн атыбыз. Өзүм барып чаап, бир күн жакшы байгелерге чыктаганмын. Анан ошол күнү сатып алдык. Интернетке чыгып звезда болгон ат бул, баалашып аба малга алып берген.
Соған миллион деп қойғанбыз, 950 000 алғанбыз ол атты. Ол ат өзін улақта жақсы алып жүреді, қорықпайды, характері бар. Торпоқтың үстінде дағы өзін жақсы алып тұрады да. Бізде ошондай аттарды балайды ғой, ошто. Торпоқ улақтың аттары. Торпоқтың аты деп есептейміз да. Бұл аттардың негізі буттары қысқа, анан құрсақтары чоң келеткен, э? Мойнылары да жоң келеткен. Палван болот да. Ошол аттар күчтүү болот жанында. Күчтүү болот да. Аламан улака. Эми аламан улактар деле андайлык деле көп жүгүрбөйт да. Көпчүлүгү эле жана дододо 200-300 аттын ичинен турпокту алганда чыгып кетиш керек да, бузуп жарып. Ошого карап тандалат да бул аттар. Анан булар 5-5ке болбойт. Булар жайрак. Такыр болбойбу, э? Эми бу чапса болот эми, бирок жайрак болот да булардын кыймылы. Аламанга. Аламанга чабылат бул аттар. Негизи эле мен кыргыздын карабайыр аттарын жанагындай ичке, бою пасты элестетчүлөм да. Анан бул чынында эле кыргыздын карабайыр аты беби же багындай бир каны аралашкан деп ойлойсуз. Союз маалында келип калса керек, канында бар го. Союз маалында эми ба колхоз совхоздорго айгырлар келген да, Россиядан келген. Ошолордон бир кан болуш керек да. Таза карабайыр эмес, канында бар бунун. Ошон үчүн чоң да. Мүнөзү жакшы, мындай жоош, адамды тиштебейт, теппейт. Анан жылкы деле ошондой болот да, кандай жакшы мамиле кылсаң, жылкы ошого көнөт. Карагандан эле болот. Анан жылкы жаныбар ушундай акылдуу болот экен. Бардыгын сезип билип турат да бул жылкыча. Бул кайсыл мезгилде жем бересин, кайсыл мезгилде суу бересин, баарын билип турат да. Өзү сурайт, кыйкырып кишинеп. Жем берген мезгилде ушинтип сурайт. Кадимкидей эле. Мүнөзү жоош, адамга жакын, а улакта характери бар. Улакта башкача болуп калат. Үйдө башкача жоош, адам ким караса деле карай беришет. Улакка барганда башкача характерин өзгөрүп, өтө жини келип турат улакта. Ошо улакта торпоктун үстүндө башкача ал өзүнчө көнүп калган ат да улакачы. Негизи эле ошо аламан улак оюнунда жанагындай 200 жакын оюнчу ойноп атпайбы. Анан ошонун ичинен бир эле жеңүүчү болот да. Анан мындай эрежеси боюнча жанагындай бири бирине жардам бербеши керек, э? Өзү эле ар ким өзү үчүн. Ар ким өзү үчүн. Анан азыркы оюндарда мындай байкайбыз да бири бирине түртүп жардам берип аткандыгын ошол эрежени бузгандык болуп эсептелинеби же? Эми азыр аябай көп болуп атат да ат. Эми чоң улактарда коштоо мисалы үчүн былтыр 5000 ат болду дейт. Анан 5000 аттын ичинен эми бир өзү алып чыгып кетиш кыйын да эми. 5-6 команда болуп бири бирине жардам берет. Эреже бузганга деле жатпайт го. Негизи эле жардам беришет да ичинде. Жардам берет, жардам берет. Ооба. Мына 80-чи жылдан бери жагын билсек, мен эми 80-чи жылдан бери жагын билсем, ошондой эле чабылып келатат аламанча. Бири бирине жардам берип, айыл айыл уруу топ топ болуп эле ошентип бири бирине жардам берилет, берет ал. Эми эреже бузганга жатпайт ал. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда Жоробек Миллион аттуу аргымактар менен тааныштыңыздар. Эмки кезек карасыда, э? Бул аттын кайман аты Карасуу. Келечек командасында Бишкек шаарынын 5-чи номеринде ойнойт. Былтыр көчмөндөрдө, мини көчмөндөрдө Таласта болбодубу? Ошондо Таласта оюн көрсөттү. 1-2 жолу оюн көрсөткөн командада. Азыр командада 5-чи номердеги кайман аты Карасуу. Эмнеге Карасуу деп койдуңар? Өңүнө карапбы? Ооба, өңүнө карап Карасуу деп койдук. Анан бул өзү 7 жашта. 7 жашта. Бул биз алгы жакты аламан улакта чабылып жүргөн ат. Анан көрүп былтыр алганбыз $6000 командага. Анан эми азыр командада чабылат. Буюрса эми мына президентский кубокко даярдап атабыз. Аз калды. Мындай жакында даяр болот. Командада ойнойт. Кайсы функцияны аткарат командада? Коргоочу. Защитада ойнойт, коргоочу болуп. Акчыл байке чабат, э? Убакта. Уулу Макжол чабат.
5-чи номерде. Акжол Байке менен бул Карасуунун мындай бир мүнөздөрү топ келсерге бири-бирине. Ошого ушул ат жагып калган да. Ошону ошонун алганбыз. Ошо атка өзү отуруп калды. Мүнөздөрү жагып калды. Ат өзүнө жаккан үчүн баягы улакчы менен ат келиш керек да. Оюнда ошого келишип калгандан кийин ошо калганбыз командага. Негизи эле кыргызда айтып коюшат го, жанагы ат ээсин тартпаса арам өлөт дегендейчи. Анан Акжол Байке менен окшоштук жактарын айта кетсеңиз. Эми окшоштук жактары жоош. Жоош. Бул дагы иштебейт, этпейт аттар. Мунун канында Орловский порода бар атасы жагынан. Энеси биздин Карабайырлы жылкы. Атасында бар Орловский порода. Анан аябай күлүк катуу чуркайт. Адам аябай коргоочуга дагы жакшы экен. Защитагачы. Ошого чагып атышат балдар. Бул ат болсо Карасуу. Буну Аламан улага тартылып жүргөндөн алганбыз. Команданы оюнга үйрөтсөк болот деп былтыр мини көчмөндөр болду класста. Ошол оюнда Бишкек шаарынын атынан барып ойнодум. Бул ат менен Ползаштан милдердин аттарат. Теке улакка команданы көк бөрүгө жакшы үйрөттүк. Жакшы оюндарды көрсөтүп урганы жакшы. Ошого Защита Ползаштан кызматын көтөрөт. Тайказанга да токтойт үйрөтүп койгонбуз. Быйыл дагы үйрөтүп атабыз эми. Ноябрда президенттин кубагы өтөт деп атат. Ошого даярдап атабыз. Буюрса оюндарды көрсөтөбүз. Негизи эле айтып кетпедиңизби жана үч атым бар депчи. Анан экөө Аламан убакта ойнойт экен. Бул көк бөрүдө. Буга өзүнчө бир мамиле жасасаңыз керек э. Жана андай таптап атканда дагы. Ооба, бакканда бирдей эле болот. Анан таптаганда бул өзгөчө көңүл бурулат багача командага. Анан эми жакшылап суутпасаң, ичинде майын албасаң, анан ичинде майын денеге сиңдириш керек да. Анан антпесең туруштук бербейт да. 5 мүнөттөн болгондо 15 мүнөттөн болобу кан бир тайм? 15 мүнөттөн болгондо ошого жетиш керек да, дыханиясы жетиш керек. Ошого чарчабай 3 таймга тең чуркап бериш керек да, ошого даярдайбыз да. Негизи эле ошо жогоруда айтып кетпедиңизби? Биз ата энесине карап алабыз депчи. Аттардычы эгер ата энесини улакка ойносо, атасы да улакка ойносо, баласы дагы ошондо тартат дегендей. Тартат, тартат. Анан жанагындай эч кандай бир жетишкендикке жетишпеген, баягындай карапайым эле аттан баягындай улакта мыкты жыйынтык көрсөтө турган ат таптап чыгарса болобу? Болот. Болот. Аны дагы карап көрүп, баягы мүнөзүн, характерин баарын көрүп туруп, анан кийин мүчөсүн көрүп, багып, тарбиялап чыгарса болот бирок. Эми андай аттар көп да. Айылда көпчүлүгү баягы билинбей эле жүрөт да аттарчы. Эми көп эле биз айылдан алып келип ушинтип таптап, багып чыгарабыз аттарды. Чыгат айылдан деле. Жакшы аттар чыгат. Мен бакканга шарты жок көп айыл жерлериндечи. Биздей кылып багып суутуп карай албай калат да. Билинбей жүрө берет айылдачы. Кыргыз жылкылары айттым го жана эле. Негизинен күчтүү болот экен. Анан Аламандыкы башкачараак каралат деген бул көп ак минебиз 5-5 атын. Көп басат. Аябай көп басат бул. Мен Европадан келген аттарды алып багып минип көрдүм бирок. Аларды эмнегедир үйрөтө албай койдук го. Алар акылдуураак болот экен, анан бир травма алып калгандан кийин башка чуркабай коет экен. Биздин Карабайыр чыдамкай өзөр болот экен. Анан ушу бизге тоо ташка ылайыкташтылган аттар болот экен жер шартына карап. Анан ошон үчүн аттарыбыз чыдайт го. Травма алса деле кайра ойной берет э. Травма алса деле, буту жара болсо деле анан сакайтып лечение кылып койсо анан кайра чуркай берет. Ойной берет. Коркуу сезимдер болбойбу? Жок, буларда болбойт. Эми бул атты көп эле улактан чыгарып алганда туура эмес таптап алгандан болот да. Туура эмес таптап жакшы суутпай улакка салып бергенден ошодон ат бузулат да. Ысыкча болуп калат, буттарына жара болуп кетет буттары. Ошону эле жакшы суутуп өзүнүн немесине келгенден анан чаптырса ат бузулбайт. Улактан да чыкпайт.
аттаптагандан кыйналбайбыз. Эми өзүбүз кызыгып, өзүбүз жакшы көргөн нерсе да бул кесип. Анан ошон үчүн мындан жадабайбыз. Канча ат болсо да суутуп карай беребиз. Мындан рахат эле алабыз да. Келечекте пландарыңыз тууралуу айта кетсеңиз бул аттарга болгон. Буюрса ушу жакшы аттарды чыгарсак, кыргыздын улуттук оюнуна салым кошсо, ар бир кыргыз салым кошсо, аттаптап, ат багып, бала өстүрүп, ар бир кыргыз салым кошсо жакшы эле болот го. Эми жакшы ниеттерибиз бар, эми жакшы. Азыр биякта жүрөт, 5-6 тайларым бар, жакшы аттанын балдары. Ошолордон эми тарбиялап чыгарабыз деген үмүттөбүз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, жогоруда көрсөтүлгөн 3 аттын ичинен мага өзгөчө ушул миллион аттуу аргымак абдан жакты. Бул ат аламан улак оюнуна келгенине аз эле болуптур, бирок ошого карабастан көптөгөн ийгиликтерге жетишип калыптыр. Андан сырткары бул кыргыздын өзүбүздүн кыргыздын карабайыр аттарын тарбиялап келе жаткан Кылыч байкеге албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Сиздер менен мен Нуриза Маматчума кызы болдум. Кийинки көрсөтүүлөргө чейин сак саламатта туруңуздар.